Демалыш күндөрү табият койнунда эс алууга баргандан артык эмне бар? Кимдир бирөө жайдын жиптүү абасынан демалып жакынкы токойго барат. Башкалар тоого, ийне жалбырактуу токойго, Альпы шаалбасына жөнөшөт. Үчүнчүлөр дачада эс алууну жактырат. Калкы жыш жайгашкан шаардын ызычуусу менен ыкча мыргагынан кийин табиятты эс алуу чоң рахат. Көпчүлүк казакстандыктар үчүн жумадагы өзгөрбөгөн салт бул шишкебек бышыруу. Абдан даамдуу бул чүйгүн тамак чыкталган эттен ысык көмүр табында даярдалат. Неповторимый аромат шашлыку. Сөксөл шишкебекке кайтылангыс соонун жыт берет. Мындан 10-15 жыл мурда шишкебек даярдоого сөксөл колдонулбай калат деген ойго дагы келмек эмес. Бирок мезгил дагы өзгөрөт. Азыр бир нече кеңеш айтам. Алма бутактары, жапай абрикос, жеөрүк, чие жыгачы соонун жыт чыгарат. Яблоневые веточки. Эгерде сизде кураган, кургак жүзүм сабактары болсо дагы жаман эмес. Алар соонун жыт чыгарат. Ну и если у вас есть виноградная лоза, вот такая старая, сухая, но она очень ароматная. Эгерде айрым адамдар шаардан пикникке биринчи жолу чыкса, анда алар ушундай көмүр алышат. Бул биздин тынчыбызды алган жана заводто даярдалган жыгач көмүр. Бирок азыр өзүм шишкебек даярдай баштайм. Уголь. Древесный уголь, который уже побеспокоились, позаботились и сделали для них на каком-то заводе. Ну, сейчас начнем готовить сам шашлык. Вот сейчас жар достаточно хороший. Мына азыр абдан жакшысы да, бутактар күйдү. Мында негизинен жапай абрикос болот. Азыр шишкебекти коебуз. Жакындарыбызды жакшы даам менен кубантууга аракет кылабыз. Попробуем. Порадовать близких хорошим блюдом. Мындай көмүрдө бышырылган шишкебек сөксөл чогунан кем болбойт. Адамдар табын көпкө сактаган үчүн сөксөлдү дайыма баалашкан. Айыл эли аны менен үй жылыткан. Жакында эле сөксөлдөр Казакстандын жалпы токой аянттарынын жарымын түзгөн. Чөл жана жарым чөлдүн дара болгон сөксөл өлкөнүн батыш жана түштүк аймактарындагы кургак жерлерде өсөт. Сөксөл токойлор топуракты шамал эрозиясынан коргойт. Чөлдүн табигый экосистемасын сактоого жардам берет. Бирок 21-чи кылымдын башында сөксөл камдыгы абдан азайды. Токойлор жырткычтык менен кыйылып, экологиялык кыйроого алып келди. Кум көчүп адамдардын турак жайына чейин келди. Ушул 10 метрлик кум тоосун шамал айдап келген. Кумга каршы туруу айласыз күнүтүнү күрөсөң дагы, кандай тосмо койсоң дагы эч пайда жок. Эмне болуп жатат караңыздар? Бул табият кырсыгын адамдын аң сезимдер аракети гана токтотушу мүмкүн. Айыл өтө жакын. Бул кооптуу. Вот этот разгул стихии. А деревня совсем-совсем рядом. Это опасно. Бул Бакбакты айыл, Алматы облусунун Балкаш районуна карайт. Калкы 5000 адам. Айыл эли ондогон жылдар бою малын конуш сыртында жайып, бул аймакка жападан жалгыз дарак болгон сөксөлдү кыйып отун даярдашчу. Эм ал үчүн жооп берүүгө туура келүүдө. Кумдөөлөр жыл сайын айылга жакындап келе жатат. Айлана бүт кум. Ал эми шамал болсо кум бороону көтөрүлөт. Жолду жана короолорду кумдан тез-тез тазалоого туура келет. Өзгүчүбүз менен чөлгө каршы күрөшү мүмкүн эмес. Бул айыл эли үчүн чоң көйгөй дейт Бакбакты айылынын тургуну Базаркүл Серкеева. Кумдөбө үйгө абдан жакын калыптыр. Жол тогулбайбы? Жай кызыкта жол тогулат. Кум менен чаң бизге учат. Кышында кандай? Кыш, жаз жана күздө бизде жакшы эле. Борбордо баткак болуп жаткан кезде бизде баткак жок. Жаңгыр жааса дароо кургайт.
кумга сиңип кетет. Дождь идет, сразу высыхает, все под землю идет. Кышында мешке сөксөл жагасыңарбы? Тыюу салынганына 5 жыл болду. Сөксөл албайбыз. Башка отун жана таш көмүр жагабыз. Дрова и углем топим сейчас. Азыр адамдар табиятты сактоо, келтирилген зыянды толуктоо зарылдыгын түшүнүп калышты. Айлана чөйрө айылгалыгынын жашоо ыңгайын аныктайт. Катал чөл шартында кышка отун камдоо, малды тоюндуруу оор. Атүгүл корого бак же гүл өстүрүү оңой иш эмес. Мында суу алтынга тете. Бул чөлдө аймакта ным бар кезде адамдар жашоосун дагы эле уланта берет. Пока слишком низко не делать, вот так вот. Вот из таких колодцев. Айылда азыр деле мына ушундай кудуктан суу чыгарып алышат. Абдан таңгалыштуу, үстүндө кум. Ал эми 10-12 метр тереңде таза булак суусу бар. Аны тамагаш үчүн дагы колдонушат. Малдагы ушул сууну ичеби. Чистейшая родниковая вода. Ее используют, конечно, в основном для приготовления пищи. Ова, суу туздуу. Ова туздуу. Соленая? Байкап көрөйүн. Бир аз туздуу. Биз мейман дос үйөсүнүн короосун, кумарасындагы кичинекей оазисти калтырдык. Балкаш районунда дээрлик бардык айылдарды түздөн түз Иле дарыясына жакын жайгашкан. Аймак кургак. Чөлдүү келет жана тынымсыз шамал кум дөөлөрдүн жылып жүрүшүн шарттайт. Ушундай эле чөлгө айлануу коркунучу Мангустау облусунда Арал аймагында дагы бар. Такому песку просто невозможно противостоять. Мындай кумга каршы туруу мүмкүн эмес. Аны буга дагы адамдар күнөөлүү. Бирок аларды дагы жакшы түшүнөм. Ушул үйлөрдө жашаган адамдар отун үчүн алыс баргысы келбейт. Мен Арал деңизине жакын бир көрүнүш көргөм. Ал жакта айыл мектебин кум басып калыптыр. Бирок ал кырсыкты адамдар жаратты. Адамдар кайра өздөрү оңдоп жатат. Люди сотворили эту беду. Люди ее и исправляют. Көчүп жүргөн кумду сөксөл токтоталат. Бир нече сөксөл дарагы жакын өсүп калса, алар көлөкө пайда кылбаса дагы токой деп аталат. Көп жыл жашаган дарактар 8 метрге чейин жетет. Өсүмдүктүн сабагы ийри болуп, диаметри 1 метрге чейин барат. Сөксөлдө жалбырактын ордуна кочкул жашыл бутакчалар чыгат. Алар кылуу фотосинтез ишке ашырылат. Өсүмдүк гүлдөгөн кезде анда кызгылт же күрөң кызыл түстөгү желекчилер пайда болот. Дарак сыртынан морт көрүнгөндүгү менен кумду жана ташта кыртышка күчтүү тамыр тутуму менен бекем тамырлай алат. Кургакчылыкка чыдамдуу дарак 2 тоннага чейин кумду токтоталат. Сөксөл жерден үстүңкү топурагын коргоого жардам берет. Аны чөлгө айлануудан сактайт. Балкаш районунда сөксөл токойлорун калыбына келтирүү менен Баканас мамлекеттик токой чарбасы иш жүргүзөт. Анын аймагы 1 миллион гектардан ашык жер. Сөксөл дарагы 812 000 гектар аянтты. Жергиликтүү токойлордун жарымынан көп бөлүгүн түзөт. Мында ак жана кара сөксөл өсөт. Майда эшилген кум. Бул кум жер ортолук деңиздин жээктеринде дагы жок. Климаттын шартында бир дагы өсүмдүктү эгүү мүмкүн эмес. Анткени кышында -30, жайында 40 градус ысык болот. Жүзгүн жана тамарик селе чыдайт. Анан сөксөл жакшы өсөт. Разве что тамариск, жүзген и вот саксаул могут подняться здесь. Ооба, кургак Балкаш аймагынын кумун жайкап тапка, суука чыдамдуу сөксөл көчөттөрү жана башка чөл өсүмдүктөрү гана токтоталат. Жыңгылдар болмаса, мына кумду токтото алмайт. Бир нече жыл мурда Казакстанда сөксөл токойлорун калыбына келтирүү боюнча долбоор колго алынган.
Ал тажрыйбаны Бириккен Улуттар Уюмунун глобалдык экологиялык фонду колдоого алган. Долбоор алкагында сөксөл көчөттөрүн өстүргөн питомниктер түзүлгөн. 2015 жылдан тартып Бакбакты айылынын жанында сөксөл дарактарын отургузуу башталган. Азыр сөксөл дарагы көп кумда өйдө турабыз. Мында бир нече жыл мурда бир дагы дарак жок жылаңаш жер болгон. Азыр мында сөксөл көп тигилген. Алардын канчасы өстү? Жүрдөгү өсүп турган гектарга шаккан кезде өсүп жаткан сөксөлдөр тууралуу айтсак 30-40 пайыз өнүп чыкты. Жерсинген сексеуіл ағаштары. Көп жылдар өткөндөн кийин бул сөксөл дарагы өсүп чыгат. Эгер адамдар тийбесе, ал башка кумду өлөрдү бойлой өсүп, топуракты сактап калат. Туурабы? Сможет он спасти ауыл балкы? Албетте, 10 жылдан кийин жакшы өсүп калат. Урук берет, кеңейип тарала алат. Тукум шашып, жан жагына өсө алат. Көчүп жүргөн кумга каршы күрөш ыкмалардын бири 30 сантиметр бийик камыш тосмолор. Алар 4 чарчы түрүндө жайгашып, ортосуна сөксөл көчөтү отургузулат. Мында кум каршы тосмолор 1 гектар аянтка жайгаштырылган. Мында 2000ден ашык сөксөл, жигида жана лох көчөттөрү тигилген. Сөксөлдүн орточо жашоо узактыгы 40 жылга жакын. Огромная территория огорожена забором. Зор аймак тосмо менен тосулган. Мына ушундай өзгөчө тилкелер жасалган. Кыязы кум жылбаш үчүн жасалса керек. Анткени кум суу сыяктуу жылат. Анан мында сөксөл отургузулган. Айтсаңыз, токой чарбада зор плантация тигип жатасыздар. Ушундай камыш тилкени дагы жасайсыздарбы? Жок, биз жылына жоспар боюнча 100 гектар. План боюнча жыл сайын 100 гектар сөксөлдөн 500 килограмм урук жыйнайбыз. 100 гектар сөксөл эгебиз. Айдоо тилкеси 8 метр болот. Трактор жерди айдайт. Анын артынан урук кол менен себилет. 20 гектар питомникке сөксөл көчөтүн чакан узун туурасы 4-9 метр аянтчаларга отургузабыз. Трактор менен жыртылат да, артынан тукум шашылып эгиледи. Жана да 20 гектар сексеуіл көчөттөр эгилет, онда да оның арасы 4-9 сексеуіл көчөттөр. Сөксөл көчөттөрүн тигүү убагында сөксөл дарагы отургузула турган тилкени жумшартып айдайбыз. Бир жылдык көчөттөр алынат. Көчөттөр ортосундагы катар аралык 1 метр чегинде болушу керек. Ошентип сөксөл көчөттөрүн өстүрүп чыгабыз. 91 метр аралык кашыктыкта сексеуіл көчөттөрүн эгип жасайбыз. Башка кыртышка тигилгенден кийин көчөттөр көптө жанданат. Алардын бир бөлүгү куурайт. Ошол тилкеге кийинки жылы кайра жаңы көчөт отургузганга туура келет. Өсүмдүктөрдүн начар өнүгүшүнө уруктардын шамал алып кетиши, туруктуу чаңдаштыргычтын жоктугу, кургакчылык, топурактын туздуулугу себеп болот. Андыктан сөксөл өстүрүү көп түйшүк жана чыгым талап кылган жумуш. Бир жерде көп, башка жагында сейрек өсүп калыптыр. Бул эмнеден? Бул энди түшкөн тукумдун качествосуна да. Уруктун сапатына жараша болот. Экинчиден аба ырайынын шартына, жаанга же кургакчылыкка көз каранды. Сөксөл жалаң кум менен жерде жакшы өсөт. Мына жерде жакшы, мына таза кумда сексеуіл агасы өсүп чыккан. Казакстандагы сөксөлдүн 3 түрү өсөт. Кара, ак жана зайсан сөксөлү. Кара сөксөл кургакчылык менен шордо чыдамдуу ири дарак. 7 метрге чейин бийик өсөт. Тамыры өтө терең кирип, жер алдындагы сууларга жетет. Андыктан өркүндөтүүгө ным жетиштүү. Ал эми кумдуу жерде өскөн ак сөксөлдү перс сөксөлү деп да атап коёт. Бирок ал шордо көтөрө албайт. Зайсан сөксөлү көбүнчө тоолуу аймакта кезигет. Ак жана кара сөксөл токойлорду сактап калууга жардам берет. Сөксөл дарактары жер алдындагы жана жер үстүндөгү фитомасса катары көмүртекти боюна жыйнайт. Андыктан чөлдү жана жарым чөлдү аймактарды байырлаган көп түрлүү жаныбарлар үчүн тоют жана тиричилик аймагы. Бүгүнкү күнү Иле Балкаш резерватында өсүп турган сөксөл көп. Өзгөчө касиеттери тууралуу экскурсия адиси Серик Абилов бизге кеңири айтып берди. А
Сөксөөл жөнүндө сөз түгөнбөйт. Бул дарак дагы эмне касиети менен белгилүү? Өзүм бала кезимден сөксөлдүн көп пайдасы бар экендигин уккам. Аны түрдүү максатта колдонушат. Эң биринчи ал жылуулукту жакшы чыгарган отун. Ошондой эле бабаларыбыз дайыма сөксөл жагып жылынып келген. Башкадай жагдайларга жылынуу. Кыштуу күндөр эмне кылабы? Осы не нерсе болсо да, осы жылуулук осы сексаул аркылуу алабыз көбүнчө. Бүгүнкү күнү сөксөлдү табышмактуу дарак дешет. Бул өсүмдүк адамды таң калдырып бүтө элек. Жакында изилдөөчүлөр анын бутагынан рений металлын табышты. Бул сөксөлдүн аягына чейин изилдене электигин айтып турат. Сөксөлдүн дарылык касиети көп деп уккам. Бул айтып турган аңгемең шунда рас. Экинчи бурунга кезде биздин гана аталарыбыз, бабаларыбыз осы сексаулдан о кезде. Чынында сөксөлдүн дарылык касиети көп. Илгери бабалар аллергиядан жабыркашкан. Анткени ал кезде бул оору азыркыдай кеңири таралган эмес. Андыктан адамдар оорунун алдын алуу максатында жаш сөксөлдүн бутагын күйгүзүп, анын түтүнү менен дем алышкан. Бабалар ал түтүн баардык оору козгогучтарды жок кылат деп айтышчу. Бул биздин бабалар ишенген элдик медицина болгон, ошентип даарылашкан. Жаш сексаулдун түтүнү ана микробторду өлтүрөт деген, энди жаңы жоят деген сондой пикирде бар. Бул энди үлкөн ата бабаларыбыздын өзүмүн көзүмөн көргөн жасаган бир эмим болгон. Таң калыштуусу сөксөлдүн гүлү дагы даарылык касиетке ээ. Казак халкы илгертеден бери эле мал өстүргөн. Малдын сөөгүн ыргыткан эмес. Аларды жыйнап, кара казанга салып, сөксөл отунга кайнаткан. Анын гүлүн дагы кошкон. Анан көпкө кайнагандан кийин сөөктөн май бөлүнүп чыккан. Качан аралашма коюланып сууганда, андан самын жасашкан. Аны кир жууганга эле эмес, тери ооруларын дарылоого дагы колдонушкан. Коюландырады. Ягъни сөөктүн ичиндеги сөөктүн курамында не бар? Сөөктүн курамында май бар. Май бөлүнүп коюу болуп, айналатта аны жаңа казанга жаап коюп коёт. Сонда ал коюланып өзү жаңага белгилүү бир температура мөлчөрүндө ал кадимге катат. Жаңагы одан жасайтын нерсе энди одан сабын жасайт. Бул сабынды сабын жасаган кезде ал тек гана сабын болуп кир жууга гана колдонбойт. Аны тери ауруларына колдонулат. Или вверх, или друг на друга. Азыр сөксөл коргоого муктаж. Ошондуктан 2004 жылы Казакстанда мамлекеттик токой фондусунун тилкелеринен сөксөл дарактарын кыюуга тыюу салынган. 10 жылдан кийин аны 2018 жылга чейин узартышкан. Бул чара жыйынтык берди. 2013 жылга карата сөксөл токойлордун өсүшү 22,7% түзгөн. Сөксөл жай өсөт, ал эми токойлорду калыбына келтирүү бир нече 10 жылдыкта ишке аша турган максат. Ошондуктан сөксөлдү кыюуга карата мораторий дагы 5 жылга, 2023 жылга чейин узартылган. Жыл сайын өлкөнүн токой чарба кызматкерлери сөксөл токойлорунда санитардык тазалоо жүргүзөт. Антпесе өрт чыгып тоокелдиги бар. Кураган дарактар жаш көчөттөрдүн өсүшүнө жол тоогулат. Бирок жергиликтүү жашоочуларга кургак отун жыйноо же эски дарактарды атайын уруксат жок кыюуга тыюу салынган. Тартип бузгандарга администрациялык жаза колдонулат. Леонид, бул кыюулардын калдыгыбы? Да, это в результате порубок остался. Ооба, сөксөл сынган бутактары мына. Балким бирөө жолдон чыгып сындырса керек. Ну это, возможно, может от дороги кто-то ломал. Эгерде адам ушундай кураган, жерде жаткан бутакты тапса, чындап эле аны колдоно албайбы? Бул өрт чыгуу булагы да, зыянкечтер дагы болушу мүмкүн. У нас население, пускай даже в районе 100 тысяч человек. Если каждый будет эти ветки самовольно заходить. Бизде 100 000 адам жашайт. Эгерде ар бири өз алдынча токойго барып, отун жыйнай баштаса, эч токой калбайт. Өсүп турганы дагы, кургагы дагы жок калат. Токой чарбасы атайын бөлүнгөн тилкеден жыйнайт.
токой чарбасы жана жаныбарлар дүйнөсү комитети кураган жыгачты жыйноого уруксат берет. Билдирүүгө жараша лимит бөлөт. Токой чарбасы сөксөлдү чогултат жана суук мезгилде отун катары элге сатат. Они готовят и продают для нужд местного населения, для отопления в отопительный сезон. Сөксөл токоюн өстүрүү оңой эмес. Буга көп жылдар кетет. Андан башка табиятта сөксөлдүн кооптуу душмандары бар. Анда токойду эмнеден коргош керек болот. Өсүмдүктөрдү коргоо окуу жайына баратабыз. Сөксөлдү кандай коргошот? Көрөбүз. Мы только что вернулись из аула Бакбакты. Биз жаң эле Бакбакты айылынан келдик. Анда бул өнүктүрүү программасы боюнча жакшы тажрыйба жасалган. Анткени чөл айылга жылып, анан сөксөл көчөттөрү отургузулган. Бирок өнүшү анча эмес. Эмнеге сөксөл жакшы өспөй жатат? Сөксөл плохо прижимается. Причина очень много. В первую очередь это причины. Себептери көп. Биринчи кезекте бул жазында өнүп келе жаткан сөксөлдүн өсүшүнө жок кылган зыян кечтер. Алар сөксөлдү жайында жана күзүндө жок кылат. Мисалы жазында сөксөл шиш тумшугу көп кезигет. Очень много так называемых саксаульных долгоносиков, которые андан ары кант кызылчасына көчөт. Алар бир нерсе менен азыктанышы керек да. Чөлдө аларга өсүмдүк ширеси керек. Им надо чем-то питаться, потому что в пустыне очень сухо. И им нужен какое-то питание, сок и так далее, и так далее. И вот они как раз надкусывают и марево, и другие культуры. И, значит, вот этим вот, и заодно они уничтожают сходы саксаула. А летом, например... Өсүмдүктү тиштейт, аны менен бирге өнүп келе жаткан сөксөлдү жоготот. Жай кысым болсо, сөксөлгө чөл шайтан көпөлөгү зыян келтирет. Ал 800 000 гектар сөксөлдү жок кылышы мүмкүн. Дарактар жалбырагы жок турган жылдар болгон. Саксаульников, понимаете, они полностью стояли без листьев, такие годы были. Чөл алтын чымчыгы сөксөл тамырын өлтүрөт. Сөксөл токойлорго чөл шайтан көпөлөгү, можучу чиркейлер жана башка зыянкеч курт кумурскалар зыян келтирет. Урукту эригүүдөн мурда топуракта зыянкечтердин бар жоктугун текшериш керек болот. Все считают, думают, что вот набрали семена, они будут завтра расти. На самом деле здесь очень мусор сплошной. Көпчүлүгү урук жыйнап алып сээп койсо эле өсөт деп ойлойт. Мында таштанды көп. 90%дан ашык таштанды бар. Урукка диагноз коюш керек. Аны дарылоо керек. Адамга дарт белгисин койгондой оорусун тактап, кандай каражат менен дарылоону аныктоо. Же оорулуу урукту толук жоготушу керек. Эгер мүмкүн болсо, аларды дарылайбыз. Кантип, кайсыл маалда эгиш керектигин айтып, сунуш беребиз. Можно полностью уничтожить. Если возможно их вылечить, мы их лечим. И даем рекомендации, как надо садить, какое время. Сөксөл уругун качан эгет? Сөксөлдүн түрүнө жараша отургузулат. Тажикстанда, Казакстан түштүгүндө ноябрда эгет. Кызылорда облусунун Арал районунда февральда отургузулат. Анткени февраль жаан-чачын убагында жакшы түп байлайт. Демек жакшы өсүп кетет. Потому что там февральские дожди, и он уже схватывает корешок. Тамыр түзүчүнү дагы кошобуз. Биз аларды ушул жерден көрсөтө алабыз. Алар уруктун 100% өнүп кетишине жардам берет. Мында божомол жүргүзүү дагы маанилүү. Дайыма мониторинг жүргүзүү керек. Эгерде шиш тумшук пайда болсо, анда түнү менен зыянкечти толук жоготкон. Бирок экологияга зыяны жок, био каражат менен иштешүү керек. Надо его обработать обязательно на ночь биопрепаратами, которые полностью уничтожают этого вредителя, но не наносят вред экологии. Зыянкечтер күрөшү жолдору көп, анын ичинде биологиялык ыкмалар дагы бар. Ар бир зыянкечтин өз оорусу, зыяндуу бактерия жана козу карыны болот. Аларды өсүмдүктөрдү коргоо жана өстүрүү үчүн колдонушат. А еще какие рекомендации? Сөксөл өстүргөн токой чарбаларга илим эмне сунуштама бере алат? Лесхозы фактически должны перед тем, как посадить... Токой чарбалар урукту эригүүдөн мурда бул жакка алып келиши керек. Бизге көрсөтүп, урукта эмне вирус, бактерия, козу карын оорулары, курт кумурска жана башка зыянкечтер бардыгын текшертип, аныкташ керек.
полностью экспертизу семян. Андан кийин урукту толук текшеребиз. Аларды аяктырып, минерал менен иштетип, уруктарга аквасорбент, биологиялык активдүү заттарды кошуу үчүн ачтышыбыз мүмкүн. Экстрасол гумин кычкылын берип, үрөн 100% өнүп чыгышы үчүн тамыр түзүүчү дагы кошобуз. Туда включить, чтобы мы могли включить корнеобразователи, чтобы это уже семя, оно зашло 100%. Окумуштуулар сөксөл токойлорун өстүрүү үчүн узак мөөнөттүү мамлекеттик программа керектигин белгилешет. Ал маселени илимсиз чечүү мүмкүн эмес. Өсүмдүктөрдү коргоо институтунда сөксөлдүн оорулары изилденип, аларды даарылоонун инновациялык жолдору сунушталат. Биз фитопатология лабораториясында турабыз. Так ушул жерде кайсыл өсүмдүк эмне урудан жабыркай тургандыгы текшерилет. Азыр биз сөксөл уругу жөнүндө айтып жатабыз. Урук сиздерге түшөт. Анан эмне кыласыздар? Семена попадают к вам. Какие ваши действия? Первое, что мы изучаем, это... Биринчиден лабораториялык өнүмүн жана уруктардын өсүү кубатын изилдейбиз. Бул кара сөксө, нымдуу бөлмөдө биз анын өнүмдүүлүгүн текшеребиз. Башкача айтканда, уруктун 3-чү, 7-чү, 10-чү күндөгү өсүүсүн эске алабыз. Алар бактерия жана козгарындар болушу мүмкүн. Вирустук оорулар лабораторияда молекулярдык генетика аркылуу текшерилет. На питательных средах для определения зараженности теми или иными фитопатогенами. То есть это могут быть и бактерии, и грибы. А вирусные заболевания проверяются в другом лаборатории, в лаборатории молекулярной генетики. Өсүмдүктөрдү коргоо окуу жайынын окумуштуулары токой зыянкечтеринин чоң топтомун жыйнашкан. Курт-кумурскалардын эталондук топтом фонду 3000 бирдиктен ашык жыл сайын жаңы экспонаттар менен толукталат. Пустынные совки, которые личинки, их не личинки, прогрызают... Мында чоң көпөлөгү сакталган, анын курттары өсүмдүктү кемирет. Бирок алардын дагы бактериялык жана козгарын оорулары бар. Биз көпөлөккө каршы ошолорду колдонобуз. Зыянкечтерди жоготуу үчүн лабораторияда биокаражаттарды иштеп чыгабыз. Все уже устроено в природе. Чтобы это все использовать, мы в лаборатории биотехнологий разрабатываем препараты для них. Это получается биопрепарат. Азыр болсо токой чарба инспекциясынын Алматы облустук бөлүмүнүн кызматкерлери менен шаарга рейдке чыгабыз. Соода түйүндөрүн кыдырып, сатыкта сөксө барбы деп текшеребиз. Шаарды толук кыдырдык. Эч жерде сөксө жок, башка отундар бар экен. Мына алма, алмурут, абрикос, кары өрүк, алча жыгачтары. Эмгегиңиздер текке кетпептир да. Шаарга мезгил-мезгили менен чыгып турабыз. Сөксөл сатылышы мүмкүн болгон жайларды текшеребиз. Андай орундар учурда аныкталган жок. Биз иш жүргүзүп турабыз. Мест таких в данное время мы не выявили. Все-таки мы проводим работу. Адамдар дагы өзгөрүптүр. Алар сөксөлдөн баш тартышабы? Да, в основном саксаул шашлык готовят. Ооба, шишкебекте алма, кара жыгач отуну, жыгач көмүргө бышырышат. Сөксөл тууралуу аңгемебиз соңуна чыкты. Бирок байыркы сөксөл токойлорун коргоо жана сактоо ишин толтурууга азыр эрте. Адам менен кумдун тиреши дагы эле уланууда. Ал эми сөксөл адамзат тарапта болуп жатат. Табиятты алгач калыбында кантип сактап калыш керек? Жок болуп кеткен жандык түрлөрүн кайра жандандырууга мүмкүнбү? Табигый экосистемаларды калыбына келтирүү жана коргоо үчүн Казакстанда эмне иштер жасалып жатат? Бул тууралуу кийинки программада сөз кылабыз.